Мына бу байрак та болмаса, огымыздын биз көрөчөбүздүн, көрмөчөбүздүн билмейбиз дегенде иште. Эр бир миллеттин байрагы бар эле. Мен да допустим Өзбекстандан кеткенде мында ага катар ишим бар, неме тасда мен дедим, мында өзүм байрагым жок, мен өзүм байрагымды мен кырмага кетем деп коюп айткан эдим иште. Байрак биздин калкка не демек? О биздин халк ола билдири. Миллет ола билдире байрак. Башка миллетлерге билдире. Биз мында халк оламыз, миллет оламыз. Бу топуракларын сайыбы оламыз. Ээ болгон соң, демек өзүбүздүн байрагыбыз болмок керек. Мун үчүн дегенде, эмне жашайбыз бу жылда, бу Кырымда биздер эгер биздин байрагыбыз болмаса, тамгабыз болмаса, миллетибиз болмаса, динимиз болмаса, эбет ушунун ичинде тилимиз болмаса, эбет ушунун ичинде биз бул дүйнөдө жашайбыз. Бул ифак келечек балдарыбызга, торуналарыбызга эбет бул иши бул эме нумуне болочак. Ушунун ичинде эр жылы бул ишини этежебиз. Милли байрак күнүбүздү кайд этмек керек. Ве биз бек себебиз өзүбүздүн байрагыбызды.